Кыргызстандын башкы прокуратурасы Марат Бакиевге карата буга чейин жөнөтүлгөн эл аралык тергөө тапшырмаларын кайра карап чыгууну жана анын жашаган жери тууралуу маалымат берүүсүн өтүнүп Белоруссияга кат жолдоду. Эскерте кетсек, 2010 жылдан бери мурдагы президент Курманбек Бакиевдин жакындарына карата козголгон кылмыш иштери боюнча аларды Кыргызстанга өткөрүп берүү тууралуу башкы прокуратура Белоруссиянын күч органдарына кайрылып, бир нече ирет билдирүүлөрдү жөнөткөн. Бирок азырынча жыйынтык жок. Темага Мээрим Бакир кызы токтолот. Başka prokuratura Belarusya'dan akırkı yolu 2 yıl murda cevap algan. Anda Respublikalık malumatlar toptamında Marat Bakiyev turalı eç nerse tavılgan emes. Anın yaşağın jeri turalı da eç kanday malumat jok. Jana al mamleketin çegarasından ötkönü de kattalgan emes dep aytılgan. 2015 yılının avgust ayında Astana şaharında ötkön Kırgızstan menen Belarusya'nın başkı prokurorun iki taraptuu joluşuşundagı makuldoşularda eske alıp Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы Беларусь Республикасынын Марат Бакиевге карата буга чейин жөнөтүлгөн эл аралык тергөө тапшырмаларына кайра кайрылууну өтүнгөн. Ал ортодо Азаттык радиосунун Беларусь кызматы Интерпол тарабынан изделген 45 жаштагы Марат Бакиевдин жаңы үйү тууралуу жазып чыкты. Ал маалыматка ылайык, Бакиевтердин үй-бүлөсү Беларуска 5 жыл мурда эле келген. Башында Бакиевтер Березин биосфералык коругунун аймагында турушкан. Алар үчүн эң мыкты плавно мейманканасынын бир корпусун президенттик үй-бүлөгө ылайыктап жасалгалап чыгышкан. Ошол эле жылдын августунда Беларусь жарандыгын алган Курманбек Бакиев жалаң жогорку кызматтагы аткаминерлер отурукташкан Весненка президенттик районунан келишкен үй алат. Ал эми Марат Бакиев Раубичи кыштагында калат. Беларуста мурдагы чекист Марат Бакиев ишин алмаштырууга мажбур болду. Маалымдоо каражаттарында мурда кабарлангандай, ал аялынын атына катталган кипрлик компанияга таандык Минск четиндеги клубтун ээлеринин бири болуп калды. Мындан тышкары Бакиев Беларус кантын Кыргызстанга жөнөтүп турууга да тиешеси бардыгы айтылат. Жаңы ишкердин өзүнө таандык офиси да бар. Ал Белгоспишепром концернинин имаратында жайгашкан. 2010 жылдын 7 апрелине чейин УКМК төрагасынын орун басары болуп иштеген Марат Бакиев 22 жылга эркинен ажыратылган. Эскерте кетсек, 2010 жылдын апрелинде Бишкектин башка аянтында 90го жакын адам набыт болуп, 1,5 миңдей адам жараат алган. Кандуу окуяга катышкандардын ырасташынча, нааразычылыкка чыккандар бирден терип аттырылган. Ал ортодо Дело КЖ мамлекеттик күзөт кызматынын мурдагы башчысы Жаныш Бакиевдин кыймылсыз мүлкү жөнүндө жарыялады. Маалыматка ылайык, ал Цинанка районунда жашайт. Белоруссияда Бакиевдер Жданович деп аталган VIP шаарчада заңгыраган экинчи особняк тамын салышууда. Мурдагы президенттин экинчи уулу Максим Бакиев да кедей турмушта эмес. Ал азыр Лондондогу 3,5 миллион фунт стерлинг турган үйдө жашайт. The Independent гезити жазган маалыматка ылайык, ал Улуу Британияга келгенден кийин 2 айдан соң кайсы бир белгисиз компания аркылуу ушул үйдү алган. Өнүгү инвестиция инновациялар боюнча борбордук агенттиктин мурдагы жетекчиси Максим Бакиевдин тапкан мүлкүн конфискациялоо менен аны өмүр бою түрмөгө кесүү чечими чыккан. Сот аны ондогон миллион доллар турган мамлекеттик мүлктү мыйзамсыз менчиктештирген деп айыптаган. Учурда ал Улуу Британияда качкын статусун алып жазадан качып жүрөт. Мээрим Бакир кызы, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал.